18-февраль күнү кечиндеси баарыбыз гусулду кылып, жаңы кийимдерди кийип сүйүнүшүбүз керек. Чын дилден Алланын рахматы кирип келди деп. Келе жаткан үчүнчү күнү биринчи таравих намазы башталат. Бүгүндөн баштап, урматтуу мусулман бир туугандар, 6 күн калды. Элге жайылтайлы үч нерсени. Биринчи, тообаны: «Я Рабби, тооба кылдым». Экинчи, астагфируллах, мени кечиргин. Үчүнчү, бүт бири бирибиз менен кечирим сурашайлы. Аллах адашкуучу алсыз пендем ушунчалык жашоодон адашты, Рамазанды белек кылып берип жатам, кана мен карап турайын. Кечиришкен болсо, мен кечирүүгө даярмын. Кечире албаган болсо, орозосу да кабыл болушу кыйын болуп калат деди. Бирок бир нерсе менен ооруйбуз: менде күнөө жок болсо, эмне үчүн кечирим сураш керек деген адамды шайтан алейхиллананын сөзү бар. Жок, сиздер ал сөздү жыйыштырып, мен мусулманмын, мусулмандык милдетти аткарайын деп туруп, бүт баарыбыз эмне кылайлы? Бири бирибиз менен кечиришейли.